Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон районунун Акман айылынын ардактуу тургуну Кудайбердиева Жээнайым Шакировна апакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, туулган күнү менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Апаке, арнайлы куттук ырларын. Апаке, сизси сыйлаарым, өтүңүз дейбиз түбөлүк, өмүрдүн көрүп жыргалын. Барыңыз бактым арттырат, мээриңиз чексиз бак сунат. Бейишим, багым, апакем, кут болсун жаңы жаш курак. Сиз менен толсун төрүбүз, көп жашап дагы өнүңүз. Сыйлана турчу учур бул, сый урмат гана көрүңүз. Балдарымдын апакеси, биздин бактыбызга ар дайым бар бол, аман бол, эч качан ооруба, көп жаша деп сүйүктүү жолдошуңуз Рахман аке, кыздарыңыз Дарыгүл, Атыргүл, Жанаргүл, Айзирек, Батма, уулдарыңыз Тынчтык, Асан, келиниңиз Эльмира, күйөө балдарыңыз Санжар, Тимур, Кутман жана неберелериңиз, ошондой эле жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттукташат. Алыс кетсем үйүмдөн кабатырланып, күнү түнү уктабай санаага батып, кара чачың агартып, бизди чоңойттуң. Рахматымды айтсам да, таманыңдан өпсөм да, аздык кылат, апакем. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым. Оорубачы, апаке, узун өмүр каалаймын. Алтын апакем, төрүбүздүн көркүсүң, бейиш үйүбүз. Сизден алып тарбия тунук тилибиз. Балдарыңды чоңойттуң, урмат сыйын көр. Небере да жетелеп, алар сага эркелеп, узак өмүр сүрүңүз. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым. Оорубачы, апакем, узун өмүр каалаймын. Ой, алтын апакем.